Эфирде Таңкы Лайф, студияда мен Мурат Жолкеев, ал эми биз азыр Таңкы биздин студияга келген конокторубуз менен маегибизди баштамакчыбыз. Адаттагыдай эле бүгүн дагы биз ушу жума күнү 1 декабрда психология илимдерине тактап айтканда ушу психологиянын бүгүнкү күндө турмушта биздин кандай орду адамдарга, үй бүлөгө кандай жардам берет, кантип кайрылсак болот деген маанидеги ушул таристеги маекти жүргүзмөкчүбүз. Уруксат берсеңиздер сиздерди бүгүнкү биздин студиянын кадырлуу коногу менен тааныштырып өтсөм. Алтын Рысбекова, Рысбековна, биздин психолог эжейибиз. Саламатсызбы, студиябызга кош келиптирсиз. Кутмандан. Саламатчылык. Сөзүн башында айтып өткөндөй эле, мынакей психология деп атпайлыкпы? Ушул илими тууралуу кыскача аннотация берип кетпейликпи деле көрүүчүлөргө? Бул илим адамзатына кандай мааниде, кандай түрлөрүндө жардам бере алат? Психология, жанагы гректердин тилин которгондо, психолог, психолог деген это душа деген да. Психология это наука о душе. Ички дүйнөсү боюнча психология өзү илими бул бир 200 жылдай болду да. Если математика башка илимдер канча миңдеп жылдан болсо, жанагы Зигмунд Фрейд деген бир психолог бар, ошондон башталган да наука психология. Анан биздин элдер көпчүлүк психология дегенди билбейт, психолог дегенди билишпейт биздин элдер. Бирок бул аябай керектүү нерсе. Мен канча жолу ошо телевидение чыккан сайын айтам, ошо науке основа психологии ошо мектепке 10-11 класска кириш керек, билиш керек элдер. Мугалимдерди дагы ошону окутуш керек, балдар да окутуш керек деп ошо мен айтып кетет элем да дайыма. Азыр деле ошого көңүл бурганы биздин от кого это зависит не знаю, но ошону мындай ачыкка чыгарып психология дегенди элдер билиш керек да. Бүгүнкү күндө негизи эле ушул биз айтып аткан психология илими дүйнөдө чындыгында эле өтө чоң орунду ээлеп келет да. Кыргызстанга эмне үчүн бул психология жаңыдан гана мынакей элдер өзгөчө эгемендүүлүк алгандан акыркы ушул бир 15-20 жылда маани берип калдык да. Биздин менталитетибиз бөлөк. Биздин менталитетибиз бөлөк. Анан 15-20 жылдан бери көңүл буруп калдык. Бирок мындай кичине бир акыркы 5 жылдан бери психолог дегенге элдер мындай көңүл буруп кайрыла баштатышты. Биздин эл мындай экен да, психологко жардам сурагандан тартынат, уялат, анан кийин туура эмес түшүнүктөрү бар да. Психолог десе эле минтип айтат да, мен психмунбу, эмнеге мен психологко кайрылышым керек деп. Анан көбүнчө жанагындай көз ачыктарга барышат. Тиги көз ачыктар деле өзүнчө бир психолог болуп калган да. Минтип айтат да, сиз барасызбы, мен барасызбы, айтат эрте менен турганда, ойгонгондо, тургуң келбей, жаткың келип, өзүнчө бир кызыкча болосуң. Мен ойлойм, ар бир адам деле эрте менен ойгонгондо орнунан секирип турбайт да. Секирип турбайт, дагы 5 мүнөт болсо да уктап турсам да, 10 мүнөт болсо дагы эс алып турсам деп ошондой ойлойт. Анан кийин сенин душманың бар экен деп. Кимде душман жок азыркы жашоодо? Анан кийин ошол өздөрүнчө психолог болот. Ошо жанагы көз ачыктарга элдер көбүрөөк ишенет. Анан кийин жанагы тузунан кайрылып келишет. Бизге караганда ошо көз ачыктарга көбүрөөк кайрылышат. Туз алып келет, нан алып келет, эмне алып келет билбейм. Анан кийин ошого ишенет да. Бирок азыркы күндөрү ушундай жакшы тенденция бар да. Психологко балдарын алып келет. Өздөрү да кайрыла башташты. Анан кийин акыркы күндөрү ушу телевизияга ушу психолог деген эмне, элге кандай жардам берет, үйдө кандай көйгөйдү чечет деп ушу мындай передача сиздин телевидение башка мындай журналисттер ушу теманы көтөрүп атат, кызыга башташты, көтөрүп башташты. Алтына же айтсаңыз, мынакей өзүңүз айтып калдыңыз, биздин менталитетибиз кичине бөлөгүрөөк, андан тышкары көз ачыктарга көп кайрылат деп. Мынакей психолог сиз кесипкөй катар айтсаңыз, сиздер анда ошол көз ачыктардан эмнеңиздер менен айырмалансыздар дагы кандай жардам бересиздер сизге кайрылган адамдарга? Эми көз ачыктарга айырмалуу биз себебин табабыз да. Жөн эле муну ичи кой, мындай кыла кой, аны тигиндей кыла кой деп айтпайбыз. Себебин табабыз. Ошо тиги жардамга келген киши менен сүйлөшүп отуруп
анан кийин адам жана инсайт деп коет го өзү. Ии, ошонун үчүн экен деп ошол адам өзү табат да. Кээ бирлер болсо келип айтат, мага жардамыңыз керек. Анан кийин кандай жардам менен күтүп атасыз деп. Мен эмне кылышым керек, мага айтып бериңиз, мага ушундай жардам бериңиз, дайте совет дейт. Психолог совет не дает. Мындай сразу элге айтайын, бул билиш керек. Анан психологко барып сен мындай кыл дегенде, мындай кыл дегенде бул туура эмес мамиле да, психолог клиент. Психолог сурайт, кандай көйгөй менен келдиң, эмне болдуң, кандай сезимдер болот, где отражается, качан башталды, эмне болду деп анан сурап келип, бир запрос менен келсе, сурап отуруп такыр башка запрос кетип калат да. Бир жаш келин келди. Мен ораторский курсту алып барам да, анан кийин мен телевидение иштейт элем, мени үйрөтүңүз. Анан кийин телевидение иштегенде камераны карап сүйлөш керек да. Анан мен да камераны тартсам, көзүн ала качат да улам бияка, бияка, бияка ала качат. Я говорю, сен телевидение кантип иштейсиң? Азыр экөөбүз эле офистебиз. Камераны карай албайсың десем, билбейм эчеке. Я говорю, так, стоп, токто. Ораторский токто туралы. Так, отур, эмне болду? Ушул, что было? Ну-ка говори. Көз караштан эмнеге коркосуң? Жолдошуң сени урду беле? Жок, жолдошум менен мамиле жакшы. Эмне болду деп атып, анан кийин ошону 5 жыл мурун, 10 жыл мурун, 15 жыл мурун акырындан мындай сүйлөшүп атып, анан кийин ошол кыз кичинекейинде үйдө акча жоголот. Акча жоголот, анан кийин биз кантип сүйлөшөбүз сенин балдар менен? Көзүмдү кара. Чыныңды айт. Чыныңды айт деп анан кийин тый кыз болсо, мен жок билбейм, мен алган жокмун, алган жокмун деп анан кийин мындай психологическое насилие деп койсо болот да. Мындагы моунтуп көзүн карап анан кийин ал кыз акчаны алган жокмун дейт. Эн атасы ишенбейт. Анан кийин жанагындай порядке наказание айылга жөнөтүп жиберет 2 айга. Анан бир айдан кийинби, бир жарым айдан кийин ал акча үйдөн табылат. Анан кийин ал кызга эч ким айтпайт, кечирип кой, акча табылды деп айтпайт. Анан кийин ошол баланын сезиминде калып калган экен дейт. Калып калган ошондо ошол келин бир 40 жаштабы, 42 жашта, ал болсо 11 жашта, 12 жашында болгон окуя экен. Ошол моунтуп эн атасы карап айт деп моундай психологический мындай воздействие болгону өмүр бою калып калып, анан кийин ошону эстегенде ыйлап, анан кийин анча бир көнүгүүлөрдү жасап атып, анан кийин ошондон мындай бир эле анын себебин тапканда андан айрылган жок. Дагы бир 3-4 жолу келип ошол темада сүйлөшүп, көйгөйлөрдү кылып, анан кийин уже камераны карап жашынакай болуп калды да. Демек жардам берген экенсиздер. Жардам. Алтынай Жаманакай, акырындап ушул бүгүнкү биз козголчу, биз айтып берчү темага келдик да. Өзүңүз айтып атпайсызбы, мына жогоруда мисалда деле ушул келиндин бул үйдөгү болгон мындай туура эмес эн атанын мамилеси да, баласына болгон. А негизи эле азыр бүгүнкү жашообузда, заманда агрессивдүү адамдар өтө көп атат да. Бул агрессия үй бүлөдөн да көп учурлар кездешип, ал социалдык тармактарда да жазылып атат. Келиңиз ушул боюнча маалымат беребиз. Негизи эле үй бүлөлүк зордук, зомбулук эмнеден башталат жана андан кантип арылсак болот да? Ух, кантип арылсак болот? Өтө оор маселе, оор суроо берип атасыз. Антип кантип баардык психологтор, башка жанагындай реабилитационный центрлер курулуп атат. Ал кичинекей билинбей башталат да, зор зомбулук. Анын ар бир түрү бар. Физикалык зомбулук, психологиялык зомбулук, экономиялык зомбулук, сексуалдык зомбулук көп да анын түрү. Анан кийин биз ошо балдар менен сүйлөшкөндө, келиндер менен сүйлөшкөндө баштайт да. Физикалык зомбулук белгилүү да, физикалык уруп, сабайт, көк ала кылат, тиги өлтүргөнгө чейин барат. Андай доогу атпайбы? Андайларда кездешип атат мына азыр. Чыгып атпайбы? Фейсбукка жайпакка чыгат. Урганда да мурдун кесип салып, кулагын кесип салып, аябай резонансный эме болду го жакында. Аны биздин ошо кыргыздарда ушундай сөз бар да. Бир келин менен тиги кайненеси сүйлөшүп, анан кийин келишти да, анан кийин келин мен жашабайм, кул көтөрүп уруп койду деп мындай биз психологтор кээде мындай тандемдик консультация деп коебуз да, эки киши менен чогуу иштесебиз. Анан кайненеси мындай деп атпайбы? Сен эмне жумуртка белең сынып калгандай?
Ана кеме келин башын көтөрүп эле отурат. А ошо жерде деле кайненеси ушу мага келип приёмдо отуруп, келине ошондой жанагындай психологиялык зоозомбулук болуп атат да. Эмне деген сөз? Аны эмне келесиңер? Мага эмне келесиңер? Ушуну сиз маселе кылып көрбөсөңүз, сиз калыңыз, келиңиз кетсин, сиз менен сүйлөшөм десе, жок, биз экөөбүз менен сүйлөшөбүз дейт. Экөөбүз менен сүйлөшкөндө пайдасы болбойт. Пайдасы болбойт. Келиңиз мындай деп атса, сиз мындай деп атсаңыз, мен деле жашап келдим чалым менен, мени деле уруп койчу, анан кийин мына мен жашынакай эле жашап атпаймын дейт да. Өз жашоосун мисалга келтирип ошентип айтып атат. Анан кийин мен өзүм эне катары, мен деле келин болгом, мен деле балдарым бар. Канча жыл, 30 жылга жакын в браке прожила. Ошону айтат элем, эч кимдин кол көтөрүп урганга акысы жок. Жумуртка болбойбу, эмне болот, антип кылганга акысы жок. Анан кийин өзү мындай агрессивдик мындай поведение каяктан башталат? Көбүнчө ошо кичинекейинен ошо эркек балабы, кыз балабы мындай коркуу сезими болот да, коркуу, страх. Вот этот страх, он непроработанный, ушел ичинде калып, мындай в глубину уходит, анан кийин ошо чоңойгондо, вот этот загнанный внутри страх, он превращается в агрессию. Моментли болгондо, а деп кыйкырып, своего рода защита, да, кичинекейинен ушу өзү кандайдык зор зомбулукка учураганда ушу агрессивдик киши. Ошонун себебин табыш керек, сүйлөшүп, эмнеге жиниң келет, кайсы себептен, кандай окуяны эстегенде жиниң келет. Бирок эркектер келбейт консультацияга. Кээде-кээде эле келет. Бир 100%дан, может быть, бир 10% болобу же 5% болобу, көбүнчө аял кишилер, кыздар келет. Эркектер кайсы маселелер менен келет? Мен аялым менен жашагым келип атат, аялым мени менен жашабайм дейт. Ошондой. Анан кийин бир мындай жашынакай эле мындай алкоголик эмес, иштеп жүргөн, жашынакай самодостаточный киши келди. Мен 5 балам бар, аялым жашабай деп атат. Мен уже башкача көз караш менен ушу жашоону мындай өзгөртөйүн деп атам. Я говорю, причина десем, аябай кызганч экен аялым. Себеби эркек кызганчак. Кызганчак. Баскан турганын, телефонун карап, тиги курбуларың менен барбайсың, тияка барбайсың деп урбайт. Акча берет, келинчеги машина айдайт. Бирок башка элдер айтат, сонун эле жашап атпайбы, ал эмнеси бар экен деп. Ал психологиялык зорлугунга дуушар болуп атат. Колуктуусу. Бастырбаса, сүйлөтпөсө, анан кийин уже тажаптыр да келин. Тажап. Анан кийин балдарды алам дептир. Балдарды алсаң ал, бардыгын берем. Бешөөндү керекпи балдар? Бардыгын берем. Үйүн керекпи? Үй керек. Мен уже тажадым, мен жашай албайм. Сен ойлойсуң, акча берсең эле, көйнөк алып берсең эле менин жашоом сонун деп. Азыр болсо эжеке, мен ушу акылым жетип атат деди да, келип. Азыр жетип атат. Анан бирок мени эч кечирбей атат деди келинчеги. Анан келинчеги дагы уже жакшы жашоону билип калды да, эч ким аны подавление кылып алса, күнү түнү ар бир секундка тиги контроль кылганы ал ошо психологиялык зорбулукка кирет. Өзүмдүн мен жакын таанышымдын кызы ушу көйүнөн качып келген. Качып келип, анан кийин ошондо дагы ал тиги Россиядан калган, бул Бишкекке келип ар бир 5 мүнөт сайын звонит этет да. Биз сүйлөшүп отурабыз, 5 мүнөт каякта отурасың, ким менен отурасың, селфи кыл, мындай кыл, видео связка чык. Анан кийин ал ушул тиги бала деп койсок да, түшүнбөйт да эмнеге келинчеги андан качып кеткенди түшүнбөйт. Ошон үчүн көбүнчө мындай бизде кыргыздарда айтат да, эмне жетишпейт. Мындай тамагың бар, үйүң бар үстүңдө, кийимиң бар, анан кийин кутуруп атасың дейт. Туруп атасың. Мындай мен ойлойм, ушу элдерге айтыш керек, түшүндүрүш керек. Ал ушу зомбулуктун мындай бир түрү болот да, психологиялык зомбулук. Экономикалыктагы зорбулук болот да. Мындайда полностью детальный отчет ар бир тыйыныңды каяка жок кылдың. Отчет бер, эмне кылдың? Бул тыйын каякта, бул акча каякта, бул акча каякта деп ошол дагы биз ойлойбуз, бул киши аябай
мындай семейный бюджетти караган киши, экономный, үй бүлөгө көбүрөөк сарамжалдуу мамиле кылат. Сарамжалдуу мамиле кылат деп, бул дагы ошо зорбулуктун бир түрү да. Ошон үчүн бул мындай аябай чоң аябай чоң маселе экен чындыгында. Чоң маселе да, чоң маселе. Анын мындай кылсак бул чечилип калат, мындай кылсак бул чечилип калат деп даже психолог катары мен айта албайм. Ошону түшүнсө, ошону оюна жетсе и ошондой болуп атат экен деп өз каалоосу менен психологторго келип жардам сураса, жардам бере алабыз. Жанагындай агрессивдүү түрдө уруп, анан кийин кээ бир эркектер барго, биринчи аялдан ажырашып кетти, уруп атып, анан үйлөнөт, кайта экинчи аялын урат. Ошондой эле таасир. Ошондой эле таасир мен ошондой жашоо менен эле кете берет да. Анан кийин жанагындай уруп, көк ала болуп, буту колу сынып, анан кийин жакшы болгондо кайта эле аялдар кайта күйөөсүнө келген дагы учурлар болот. Өтө көп кездешет да. А мунун себеби эмнеде? Мунун себеби ушул сиз айтып аткандай эле, биз айтып аткандай эле баягы биздин каада салтыбызда калып калган кой. Сен деген баягы балдарың бар, жолдошуң бар, байлыгың бар дегендей, каяка алмаң, талаага алмак билем бар кайра жаша деп туугандары кайра алып барып жеткизип же ошонун кесепетинен болуп атабы же коом мени кабыл албай коет, ажырашкан аялсың деп деген бир психологиялык таасирлер пайда болобу? Бизде күйөөм жок десе мен кандай элдин арасына чыгам, өзүмчө уят, анан кийин баягы эле эл эмне дейт деген. Туура айтасыз, эл эмне дейт деген сөз туура. Мен өзүм эстейм да, ошо биринчи жолу мен өзүмдүн үй бүлөмдө была такая проблема, анан келип тиги апама айтсам, мага айтты да, башымды оорутпа, сен ушуга чык дедим беле, барба деп эдим беле. Эми болсо баягы Рысбектин кызы же элге батпай, же эрге батпай деп үнүңдү чыгарба да. Көп адамдар айтып келген ооба. Анан кийин ошо бойчу анан кийин үн чыкпай, анан кийин мен жашадыңыз. Жашадым. Бирок 28 жыл жашадык. 28 жылдан кийин эми көп себеп болду. Не только үй бүлөлүк зорбулук, башка себептер болуп, анан кийин ажырашып кетти. А демек сиздин башыңыздан бул нерселер өткөн турбайбы? Сиз психолог эле эмес, өзүңүздүн дагы баягы турмушуңуздан алып адамдарга жардам бергенге жеңил болот экен да. Мен өзү ушу психологияга, ушу өзүмдүн ички проблема болуп, өзүм депрессия болуп, ушу биринчи кадам ошол себеп болгон эмнеге мен психолог болушумду. Анан кийин эстеп, анан кийин уже жашоо жылдар өтүп калды да, анан кийин кээ бирде отуруп ойлоном, ошо 28 жыл жашабай эле, ошондо эле апамдын сөзүн укпай эле ажырашып кеткенде мен башкача жашайт билем. Возможно, может быть, мен үй бүлөлүү болуп калат билем, башка может быть турмушка чыгып жакшы үй бүлө болот биле деп ойлоном. Негизи алтын эже, өмүр бир эле жолу келет да, туурабы? Ар бир адам бир эле жолу жашайт. Ошол жашоону өзүң каалагандай татыктуу жашоого үйрөнүшүбүз керек да. Эл эмне дейт деген бул түшүнүктү да унутушубуз керек. Унутуш керек, анан кийин эмнеге ушу биз эл эмне дейт деп элге карайбыз, эл үчүн ойлойбуз. Негизи эл бизди ойлобойт экен. Биз өзүбүз ойлойбуз. Өзүбүз ойлойбуз. Мындай жөнөкөй мындай мисалды алсак, биз элдер эстеп калат, ошол болгон нерсени дайыма эч качан унутпайт дейт. А психолог катары айтат элем, вот память человеческая, она избирательная. Ошо Кудай бизди мындай ушундай жараткан. Ушундай жараткан, көп нерсе эстелбейт да. Мындай архивация болуп бир жака кетип калат. Анан кийин мен тренингтерде айтам, мен былтыр эле Баткенский событие болду да. Баткенде канча жаш балдарыбыз өтүп кетти, өлүп кетти. Ошондо бүт бардыгы элдер көтөрүлүп, жанагындай жардам бердик, тиги дворец спорттун жанында жаш балдар Баткенге барабыз деп патриотический сезимдер күчтүү болуп барабыз деп ушундай. Мен өзүм ошо фейсбукту караган сайын жаш балдар 19 жаш, 20 жаш, 35 жаш балдар өтүп кетип атат. Акыркы телефондо жанагы смстери 2 күн 3 күн мен ыйладым да. Мен өзү негизи мындай ыйлак аял эмесмин да, чыдам кайман, анан өзүм психологмун, мындай жанагы карманам, анан жанагы кино көрүп деле аялдар ыйлай берет, мен андай эмесмин. Бирок ошондо аябай эне аталарына жанагындай жүрөгүңүз ачылып, бооруңуз ооруду жазып жардам бергенде жардам берип, азыр болсо бир жылдан ашык өттү, сентябрда болгон. Биз азыркы күндү ал эстебейбиз да, кимибиз эстеп атабыз? Жакындар эле эстебесе
допустим, мен деле да, мен деле эстебей, мына кеберде ойлонуп калганда, эмнеге биз эстебейбиз? Не потому что мы плохие, да, а потому что так человек устроен. Көп биз ойлой беребиз, бул эстеп калат, бул эстеп калат, бул эстеп калат, ар бир кишинин жашоонун өзүндө ойлобойт. Бул өзүбүздү самооценкага байланыштуу да, өз баалуубуз төмөн болсо, ошону ойлой беребиз да, элден поддержка карап, эмне деп атат, эмне деп атат деп. Ошон үчүн мен кыздарга, келиндерге, эркек балдарга да бардыгын айтат элем, чыдап жашабаш керек да. Чыдап, может быть, мени азыр угуп аткан телекөрүүчүлөр мени макул болушу мүмкүн. Бирок айтат элем да, ушул адис психолог катары айтсаңыз болбосо, болбосо ажырашып кетиш керек. Болбойбу? Бывает же несовместимость характеров, да? Ажырашып кетиш керек, чыдап жашагандын мындай кереги жоктор да. Аягы кай бир учурларда мына өкүнүчтүү. Өкүнүчтүү өмүр бою жашап, да, өмүр бою жашап, анан кийин ошондой эле ажырашып кетсем болмок экен, мындай кылсам болмок экен деп армандуу болот да киши. А так бул теманы биз сүйлөй берсек, сиздин жарым сааттык передачаңыз. Бүгүнкү күндө алтын эже негизи эле сиздерге ошо үй бүлөлүк баягы зорду зомбулуктун кайсыл учурлары менен көбүрөөк келип атышат да адамдарчы? Биз айтып аткан, мисалы, сиз жогоруда айтып өткөн темалардын кайсыңыз менен көбүрөөк кездешип, сизге кайрылгандар болуп атат да? Психологиялык зор зомбулук, физикалык. Вот физикалык, ошо психологияда бар зор булукка чыдап жашай берет экенбиз көбүбүз. Эмне болуптур? Мынтпе десе, куругу менен жолукпа, анан мындай кыл, тигиндей кыл деп. Сүйөт, ошон үчүн кызганат деген бизде бир түшүнүк бар да. Жакшы көрөт, эми барбай койсо эмне болот деп, анан күндөн күнгө ограничение көбөйө берет да. Бүгүн сенин куругуң менен сүйлөшпө дейт, эртең муну менен сүйлөшпө, бүрсү күнү эле ушу үй бүлөң менен деле азыраак сүйлөшсөң болот эле, эне атаң менен деле азыраак. Сен ушул күйөөгө чыккандан кийин үйдө отурушуң керек. Менден башка сага ким керек дейт да күйөөсү? Эч ким кереги жок дейт. Ушундай кайрылган адамдарга канча убакыт керек да? Сиздерге окшогон кесипкө адистерден консультация алып айыгууга. Айыкса болобу же сиз биз айтып аткан аң сезимде сакталып барып төлөккө калып калышы мүмкүнбү? Ушул адамдын өзүнүн да ушундай калоосу болсо, ушундан мен чыгып кетишим керек, бул проблеманы мен чечишим керек десе, анан кийин канча консультация керек биз айта албайбыз. Кээ бирлер бир эле жолу келип, эжеке түшүндүм, ошо жөнөкөй эле нерсе турбайбы деп бир жолу келип сүйлөшүп кеткенден эле консультациядан кийин эле жакшы болуп кетет. Кээ бирлер төрт жолу келет, беш жолу келет, анан кийин эле кээ бирлер бар, психолог жардам бере албаган дагы учурлар бар. Учурлар бар. Ошондо биз айтабыз, анда психотерапевтке барыш керек деп. Ай, мынакей өзүңүз эң сөзүңүздүн башында айттыңыз, баягы ошо биринчи телевидениеде иштейм деген кыз келип 11 жашында ушинтип үй бүлөсүнөн кичинекей психологиялык зомбулукка кабылган экен да. Мисалы ошол боюнча суроо бергим келет. Менин деле кыздарым бар да, ошол же себептен мага окшогон аталарга, мага окшогон энелерге кыз баланы өзгөчө дегеним да, мен баягы кыз балага акцент кылып атканым, өзүмдүкү да кыздар, уулум жок. Кандай биз тарбия беришибиз керек? Өзгөчө атанын орду ушул кыз балага тарбия берүүдө, жогоруда айтып өткөндөй учурларга кездешпеш үчүн да. Мен ата катары кантип кыздарыма тарбия беришим керек? Туура тарбия. Ата катары мындай энеге караганда силер аталар мындай жумшак мамиле болуш керек да. Кызды атасы урушканга кызга өтө кандай десем кыйын болот, катуу тиет. А апасы айтса, мамасы айтса, ал сөз мындай жеңилирээк таасир этет да тиги кыздарга. Анан кийин кыздарга негизи кыздар менен атасы өтө жакын болот. Өтө эле, мен өтө эле жакынмын. Өзүмөн алсам, мисалы мен кыздарымды өзгөчө жакшы көрөм да. Өзгөчө эркелетем. Мисалы мен ата катарычы, анан мисалы мен өзүм эле ушу мени мага окшогон телекөрүүчүлөр көп болсо керек да, өзүм мисалымды айтып атам. Кыздарым бирдемке кылып койсо энесине айтам да. Кыздарым менен сүйлөшүп бар. Кыздарым минтип атат, тигинтип атат деп. Баягы мен мисалы кыздарыма катуу айткым келбейт, айта албайм да, мен туура тарбия берип атам ошондо. Жок, сиз туура тарбия берип атасыз, анан кийин мындай да, для девочки существует модель отца дейт. Анан кийин канчалык үйдө мамилеси жакшы болсо, ошол кыз ошол сиздей моделди көрүп
turmuşka çıkanda da joldosh издейт. Joldosh издейт да. Ошондо мындай жакшы семьядан кайта ушу жакшы үй бүлө курулуп кетип атат да. Анан кийин үйдө жанагы атасы менен апасы урушуп, атасы апасын уруп, үйдө жана физикалык ар кандай зорбулукта болгондо ушул кыздар мындай турмуштун мындай кызыктай бай күйөөгө чыкканда атасына окшогон баланы таап, атасы алкаш болсо күйөөсү алкаш. Атасы мамасын урса, өзү күйөөгө чыккан ошол күйөөсү дагы өзүн ургандай болот да. Ошон үчүн аталарга айтат элем, силер кыздарыңар бактылуу болсун десе, сиз жакшы мамиле кылып, мындай биринчи аялыңызга жакшы мамиле кылып, үлгүлүү болуш керек экен да. Мындай көрсөтүш керек да, апасына дагы жакшы мамиле кылып, кыздарга да жакшы мамиле кылып, ошондой модель семьи ошону көрүп ал ошондой анан кийин ошондой жашоодо уланып кетет да. Анан дагы бир учур, мен баягы учурдан колдонуп өзүмдүн үй бүлөмдөн сизден кеңеш алып алайын да. Кыздарым кичинекейинен эле мени менен көбүрөөк сырдашат. Сырдашып келишкенде эле азыр эми баягы 19-20 ашып калышты да, анан көбүрөөк сырларын айтпай калышты. Мунун себептери эмнеде? Балким уялып атышкандыр. Болбосо мектепте окуп турган мезгилдеринде бул жигитти сүйүп калдым, бул жигит мага сөз айтты, атеке мындай экен, тигиндей экен деп мени менен баарлашып сырдашып турчу. Ошол нерсе азыр акырындап жоголуп баратат. Анын себептери эмнеде? Мен өз үй бүлөмдөн сизге айтып берейин. Менин кызым атасы менен аябай жакын болгон да. Аябай жакын. Эшикке чыгып сигарет тартса, курить пойдем деп аны эчип алып отуруп, колунда эчтекеси жок, атасын жыгалса отуруп турап, анан кийин жакын болуп, аябай жакын болгон. Бирок кыз чоңойгон сайын мындай кичине алыстай баштайт. Чоңойгон сайын 15-16 жаш переходный возраст, анан кийин допустим мамасы менен сүйлөшөт, кандай көйнөк мага жарашат да. Сиз айтып бере албайсыз, аны айта албайсыз да. Анан кийин мама, мен бетимди тональный крем койсом болобу, мындай койсом болобу деп уже мамасына жакындай баштайт. Мамилеңиз жакшы эле боло берет. Ооба, кабат. Сиз ойлобоңуз, уже 19-20 чыккандан кийин уже мени кызым карабай калды деп. Бирок ички сырларды баары бир энеси менен бөлүшөт да. Анан кийин сиз таарынып, анан кийин мен кичинекейимди жакшы көрчү эле, кыздарым азыр жакшы көрүп калды деп ойлобоңуз, ага мындай кайгырбаңыз да. Турмушка чыгат, токсикоз болот, кускусу келет, андай болот, анан сиз мени айта албайт, уялат да. Туура. Апасына айтат же жакын курбусуна айтат. Уже кичинекейинен жакын болгон кыз менен атасы мамилеси чоңойгон сайын кичине уже дистанция болуп калат. Туура. Ошону мен өзүм байкап атам да, ошондуктан сизге суроо берип атам да. Демек бул это обычное нормальное явление да. Туура эле экен да. Туура эле да. Мына зор зомбулук деп атпайлыбы? Демек ушуну баягы жоготуш үчүн үй бүлөлүк институтун, башкача айтканда үй бүлөнүн жолдошу менен аялынын, балдар менен бири бирине болгон мамилени биз бөлөкчө туура нукка бурушубуз керек экен да. Туура ошондон башталат экен да, кептин баары баланын кичинекейинен башталат экен да. Ошо корень всех проблем ошо с детства. Генедейинен башталат да. Анан мындай психология келген, жардамга келген кишилер менен сүйлөшсөк, бүт проблемалы ошо үйүндө же мектепте же кыргызча ошо коомдон болгон ошо нерселер жаракат алып психологко жардамга келишет. Негизи ушундай да, чоңоюп калган киши уже сформировавшаяся личность. Кичинекейинен үйүндөн урса же ичсе же эми ургандан башка дагы бир страшный бир нерселер болуп атат го, жанагы сексуалдык зорбулук деген, это мындай даже окугум да келбейт да, карагым келбейт, менин жүрөгүм ооруп баштайт ошондойду укканда. Ошон үчүн бизде институт семьи деген жок да. Ошо институт семьи негизи ушуну калыптандырып түзүшүбүз керек. Анан кийин мен ушу жаштарга да айтат элем да, үйлөнөрдөн мурун ошо психологко барып тест өтүп сүйлөшүп бири бириңерге мамилеңер туура келеби, вы подходите друг другу или нет. Потому что мындай кыздарга, кыздар деле балдар деле сүйлөшүп жүргөндө малда уже психологиялык мындай ограничение уже башталат да. Сүйлөшпө,
мындай кылба, мындай кылба деп. Кызга 40 40 жерден тыюу депчи. Ушу деле негизи туура эмес болсо керек да. Туура эмес. Бана себеби жашоо өзгөрүп атат. Биз 21-нчи жылында жашап атабыз. Өзүңүз деле биз деле мына окуп байкап жүрөбүз социалдык тармактарда көбүнчө. Şu hazır Bişkek'e mesela ayıldan gelip Bişkek'e gelip erkinlikte sezip olgan kızlar tuğra emes nerselerde kılıp atkan uçurlar köp кездешип атат да. Ошол себептен мен ойлойм тескерисинче кызбы эркек балага тыюу салбай орду менен туура тарбия берип бош кармоого аракет кылышыбыз керек да. Көрүш керек да себеби жашоонун кандай экенин. Сиз айтып атасыз шаарга келипмин деп эркиндик сезип калып жанагы жакшы макал бар го көргөндүн көрбөгөнү курсун дегенби. Ошол кыздар балдар деле мындай мен ойлойм да мен ал жашоо ар бир айылдан келген кыз жашоо бар эмес да арасында деп коелук кездешкен учурлар бар эмес тыюу болгон да үйүндө өтө баспа тинтпе минтпе телефонду кармаба анан кийин чыдамсыз менен күтөт да эни атасына бөлүнүп кетип анан кийин анан ошо эркиндикке жеткенде сиз айткандай бардык эмес арасында кездешип калып атат кыздар ошо туура эмес пайдаланат да эркиндик менен. Ошондуктан чындыгында орду менен мындай эркин эмеде балдарга биз мындай бош эркин жүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүшүбүз керек деп ойлойм да. Дагы бир өзүм эле тажрыйбаман менин кичүү кызымды чет мамлекетке чакырышып мынакей Алтайга чакырып атышат. Мен барып кел деп атам, окуп кел, тажрыйбам өтүп. Ал болсо айтып атат, мен силердин жаныңарга чыккым келет, эч жака барбайм, мен биякта эле отурам. Эч жака барбайм, ушул эле университетке барам. Мен айтып атам, окууңа керек болот, келечегиңе керек болот. Алтай батыр өткөн, жок, мен барбайм дейт да. Менин үйдөн кеткиси келбейт да, биздин жаныбыздан чыккысы келбейт. Канчада кызыңыз? 19. 19. 18'ten 19'ka çıktı da. Bu nerseler dele emnen aytat baygı? Bu kichine mindai, ну, чуть-чуть неправильная ситуация. Уже 19 чогоюп калган кыз экен да. Сепарация болуш керек да. Балдарды бөлүш керек. Биз жанымызда энеси менен атасы биз жанымыздан чыккысы келбейт. Зона комфорттон чыккысы келбейт да. Ошо комфорттон чыккысы келбейт. Ошо эми баргысы келбесе аны силер үйдөн түртүп чыгара албайсыз. Келечеги үчүн бирок жакшы болмок да. Кээ бир ушундай болот, мындай кыздары турмушка чыкпай отуруп калат, анан кийин биз жана кыргызча ырым жырымдар көп экен да чоңоюп калган мындай ырым кылып ошо килдигин кесип дегендей жанагындай трансовый методика менен жакын болгондо үй бүлөсө жакын болгондо турмушка чыкпай да калат экен да кыздар. Турмушка чыкпай өтө жакын болгондо ошон үчүн кыйын болсо дагы мындай сепарация кылып бөлүш керек. Ооба. Ошо чет мамлекетте туура калышат 16 жашында рюкзакты кийгизип коюп барар ойдоп коет. Ооба, туура айтасыз. Барып калганда жаша деп. Биз 16 жашында ой кичинекей 19 болсо да кичинекей. Менин балам канчага чыгып калды? 42'де. Азыр Россияга кетип менден бөлүнүп мындай өзү үй бүлөсү менен жашап атат да. Бишкекте жашап атканда мен өзүмчө эле кудактайбы да, ай эмне болдуң, ай тамак ичтиңби, жолдо каякта жүрөсүң, үйгө кирип бөлөк жашайбыз да. Үйгө кирип тамак ичип кет, мен сага запасной ачкычты берейин, мындай кылайын деп. Азыр болсо тияка кетип жашап атат, жашынакай ачка деле болгон жок. Биз баягы менталитетибиз ушу да, эне аталар өзгөчө баягы үйүлүп өзгөчө мамиле кылабыз да балдарыбызга. Туура эмес да, бул гиперопека деп коет да. Гиперопека менен ошо балдардын жолун бууп коебуз. Бууп коебуз, тоскоолдук кылабыз гиперопека. Темабыз өтө кызыктуу болду, бирок кантип 35 мүнөттүк убактыбыз өтүп кеткенин өзүм да байкабай калдым да. Келиңиз мен сизге эркин микрофон берейин да. Негизи эле биз айтып аткан ушул тема өтө актуалдуу да. Эмки жумада да сизди күтөмүн, дагы ушул боюнча маекти улантабыз. Бирок учурда бизди көрүп аткан телекөрүүчүлөрдүн арасында YouTube'ка салынганда ошол жерден көрүп калган жарандардын арасында чындыгында биз айтып аткан ушул психологиялык, башка экономикалык деп калдыңыз, зорду зомбулукка кабылган жаштарыбыз же болбосо үй бүлөлөрдө болсо каяка кайрылыш керек, сизди кантип тапса болот, кандай сиз консультация өткөрүп бере аласыз, ошончо маалымат берип койсоңуз. Мен ушул жаңы жылга карата көп акция кылам элдерге. Азыр болсо айтып кетет элем, ким мага кайрылса бир аялга бекер консультация берип результатка чыгарганга жардам берейин бирөөсүнө. Эми элдин баарына, бүт Чүй областына жардам бере албайм.
азыр моо передачан кийин ким биринчи мага телефон кылса, ошол менен сүйлөшүп жардам бере алам мага офиске келип. Анан негизи айтат элем да, ушул биздин кыргыздардын чыдап жашаш керек деген сөзү мен макул эмесмин да. Бул жашоого биз бир жолу келеткенбиз. Чыдап жашабай айтыш керек. Башталдыбы уже көрүп атасызбы зор зомбулук башталганды сүйлөшүп ошол көйгөйдү сүйлөшүп чечишке аракет кылыш керек. Мындай өзүңө сүйлөшө албасаңар психологторго башка адистерге кайрылыш керек. Үй бүлөнү сакташка аракет кылыш керек. Бирок такыр эле болбосо анда ошо чыдап жашаштын кажети жок да ошентип мен ойлойм. Рахмат Алтын эже убактыңызды бөлүп бизге келип телекөрүүчүлөргө кенен ушу таң заардан болсо дагы психологиянын түрлөрү боюнча кенен маалымат бергениңизге ыраазычылык билдиремин. Эшигибиз сиз үчүн дайыма ачык. Төрүбүзгө келип дагы бир нече жолу ушу психология боюнча биздин телекөрүүчүлөргө маалымат бересиз деп ишенип кетмекчимин. Рахмат. Кутман таң дагы бир жолу ишиңиз ийгиликтүү болуп бүгүнкү ойлогон ой максатыңыз алдыга жыла берсин. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин программа ушуну менен алдыны көздөй улана бермекчи. Бир нече мүнөттөрдөн кийин бизде атайын адискөй кесипкөй юристтин адвокаттын кеңештери боюнча сиздерге маек тартууламакчыбыз. Сиз биз менен алыстабай чогулуңуздар.